Чүй областынын Жайыл районунда Бүтүн Кыргызстан Эмгек партиясынын көмөгү менен оруп жыюу иштерине жардам көрсөтүлүп, 250 гектардан ашык жер иштери бүткөрүлдү. Быйылкы жылы урожай жакшы болуп атырат, кудайга шүгүр. Техника жетишпей анча мынча мынау Эмгек партиясы бизге аябай жардам берип отурат. Могу жерде жаңы техникалар менен Нью Холланд, Доминатор класс комбайндары, жаңы жаңы комбайндар менен ошол партия бизге өтө көп дыйкандарга жардам берип отурат. Ошолорго аябай ыраазычылык билдиребиз. Ушундай поляларды дыйкандар кыйналып калабыз. Ошо кыйналган учурларда, ушундай моменттерде ушундай жардам берип, жакшы иштерди кылып берип атат бизге. Азыркы учурда оруп жыюу иштеринде 1 гектарга күйүүчү май өзүнчө алынып, 3000 сом төлөнсө, Бүтүн Кыргызстан Эмгек партиясы дыйкандар үчүн 1 гектарга күйүүчү майды ичинде калтыруу менен 2000 сомдон жеңилдетилген баада кызмат көрсөтүүдө. Быйыл жазында могу дыйкандардын талаа жумуштарына МТС ачып, биз Нарын областына, Ат Башы районуна, Кочкор районуна, Нарын районуна тракторлор, МТЗ 82 тракторлор берилген. Андан сырткары жер айдоо, соко, үрөөн себүү сеялкалар берилип, ошо дыйкандарга жардам бердик, жардам берип атабыз. Андан сырткары бизде Чүй үрөөнүндө дагы биздин МТСтин комбайндары азыркы маалда, учурда буудай чабуу иштери менен жүрүп атат. Бүтүн Кыргызстан Эмгек партиясы тарабынан түзүлгөн атайын техникалык станцияда учурда баардык керек болгон шаймандар менен 14 техника бар жана алар ушул жаздан бери айдап себүү иштерге жеңилдетилген баада жардам берип келишкен. Партиянын мындай иш чарасы кеч күзгө чейин улантылат.